О жараткан Алла, баарыбызды көрүп, угуп, билип турасың. Аллахым, өзүң кечирүүчүсүң, кечиргенди жакшы көрүүчүсүң. Аллахым, баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечиргин. Жараткан Алла, баардык күнөөлөрүбүздү кечиргин, бир күнөөбүздү калтырбай баардыгын кечиргин. Курандын урматына, ыйык Беккен шаардын урматына, Рамазандын урматына, Аллахым, баардык мусулмандардын күнөөлөрүн кечиргин, ата энелерибиздин күнөөлөрүн кечиргин, бир туугандарыбыздын күнөөлөрүн кечиргин, бала чакабыздын күнөөлөрүн кечиргин. О кечирүүчү Алла, баарыбызга ырайым кылгын. Аллахым, ырайымың менен бейишке киргизгин, улуу Куран менен ырайым кылгын, улуу Курани Каримди баарыбызга жол башчы кылгын, баарыбызга шифа кылгын. Курани Каримди мүнөзү менен мүнөздөгүн, Курандын шарапаты менен шарапаттуу кылгын, иззаты менен иззаттуу кылгын, нуру менен нурлуу кылгын. Жараткан Алла, пайгамбардын шапаатын насип кылгын, пайгамбарыбыздын сүйүүсүн, мухаббатын насип кылгын, пайгамбардын шариятын, дининде жашаганга күч кубат, тофик бергин. Аллахым, туткан орозолорубузду кабыл кылгын. Я Алла, умраларыбызды кабыл кылгын, дубаларыбыздын баарын кабыл кылгын, тообаларыбыздын баарын кабыл кылгын. Жараткан Алла, кайрымдуулуктарыбызды, ооз ачарларыбыздын баардыгын кабыл кылгын. Жараткан Алла, ааламдагы инсандардын баарына ыйман бергин, хидаят бергин. Аллахым, мусулмандарга ынтымак бергин, мусулмандарга такыбалык бергин. Я Алла, ыйманды, исламды үстөмдүү кылгын. Я Алла, ислам динди үстөмдүү кылгын. Жараткан Алла, өткөндөрдүн баарын рахматыңа алып, жайларын жаннаттан кылгын. Баарыбызга, я Алла, хидаят бергин, туура жол табуучулардан кылгын, туура жолго башкаларды салуучулардан кылгын. Аллахым, адашкандардан кылба, адаштыруучулардан кылба, оңолгондордон кыл, оңдой тургандардан кыл, бузулгандардан кылба, башкаларды буза тургандардан кылба. Жараткан Алла, баарыбызды такыба кылгын, баарыбыздын жүрөктөрүбүздү текеберликтен тазалагын, көрө албастыктан тазалагын. Я Алла, жүрөктөрүбүздү кек сактоодон тазалагын, эки жүздүүлүктөн тазалагын. Жараткан Алла, тилдерибизди жалган сүйлөгөндөн тазалагын, амалдарыбызды риякөрлүктөн тазалагын, көздөрүбүздү кыянаттан тазалагын. О тазалоочу Алла, ички дүйнөбүздү да, сырткы дүйнөбүздү да тазалагын. Аллахым, адалдан ырыскы бергин. Аллахым, баарыбызга ырыскыбызга береке бергин, бергениңе каниет бергин, баарыбызды каниеттүү кылгын, баарыбызды ырайымдуу кылгын. Баарыбызга, я Алла, ыймандуу жашоо бергин, уяттуу жашоо бергин. Аллахым, баарыбызга ынтымактуу жашоо бергин. Я Алла, такыбалуу, ибадаттуу жашоо бергин. Жараткан Алла, эки дүйнөбүздү абат кылгын, кабырдын азабынан сакта, дозоктун отунан сакта, өлүм жашоонун фитнасынан сакта. Жараткан Алла, капырлыктан сакта, жакырлыктан сакта, коркоктуктан сакта, сараңдыктан сакта, карызга баткандан сакта, залымдардын зулумдугунан сакта. Я Алла, я Алла, сыйкырчылардын сыйкырынан сакта, кара дубачылардын кара дубаларынан сакта, көрө албагандардын көрө албастыгынан сакта. Я Алла, душмандын күлкүсүнөн сакта. Жараткан Алла, жаман мүнөздөн сактагын, жаман каалоолордон сактагын, жаман амалдардан сактагын, жаман оорулардан сактагын. О жараткан Алла, сактоочу Алла, дүнүйө, акыреттин баардык жамандыгынан сактагын. Аллахым, баарыбызга пайдалуу билим бергин, өзүңдү тааный турган билим бергин, арам адалды ажырата турган билим бергин, бейишке киргизе турган, жеткире турган билим бергин, өзүңдүн ыраазычылыгыңды таба турган билим бергин. Аллахым, кабыл болгон амал бергин. Жараткан Алла, кабыл болгон амал бергин, баардык оорулардан шипа бергин. Я Алла, ыймандуу урпак бер. Я Алла, ыймандуу уулдарды бер, ыймандуу кыздарды, ыймандуу неберелер, ыймандуу чеберелер, ыймандуу урпак. Кыямат күнгө чейин, я Алла, келе турган урпактарыбыздан ыймандын чырагын өчүрбө. Я Алла, бирөөсүн дагы мушрик, муртат, мунафык, кафыр чыгарба. Жараткан Алла, дубаларыбыздын баарын кабыл кыл, иштерибиздин баардыгын жеңил кыл. Я Раббил Аламин, ааламга тынчтык бергин. Я Раббил Аламин, мынакей сапарга тарта тургандар баарыңа өзүңө маалум. Я Алла, эсен аман үй бүлө, бала чакаларына ганимин салимин, олжолуу болуп, сооптуу болуп, амандык менен үй бүлө, бала чакаларын жеткиргенге өзүң жардам бергин. Баардыгын, я Алла, жүрөгүн ачкын, баардыгын көкүрөгүн ачкын, баардыгынын рызкысын ачкын, баардыгынын берекесин ачкын, баардыгын, я Алла, бактысын ачкын. Баарыбызды, я Алла, кем кылбагын. Я Раббил Аламин, дубаларыбыздын баарын кабыл кылгын.